Бүгүн, 2022-жылдын 21-январында, Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрайымы Нургүл Бакирова «Укук булагы» долбоорунун жетекчиси Фред Хьюстон менен жолугушту. Иш чарага төраганын кеңешчиси Чыңгыз Токтобеков, мыйзамдар менен иштөө жана пленумдун ишин камсыз кылуу бөлүмүнүн башчысы Маргарита Сапянова жана коом менен байланышуу, массалык маалымат каражаттары жана эл аралык байланыштар бөлүмүнүн башчысы Алмаз Усупбаев катышты. Долбоор тараптан сот системасынын көз карандыстыгын боюнча программасынын жетекчиси Алмаз Касымбеков, эксперт Чынар Айдарбекова, гендер боюнча эксперт Нора Сүйүналиева жана кызматкер Бакыт Кунушбаев катышты. Төрайым өнөктөш уюмдар менен кызматташуу келечекте да өнүгүп, өз ара аракеттенүү улана берерин белгиледи. Фред Хьюстон долбоордун ишмердүүлүгү боюнча кеңири маалымат берди. Тараптар бир канча маселелерге токтолушту: сот бийлигинин көз карандысыздыгын жана сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатын жогорулатууга, калктын сот бийлигине болгон беделин жана ишенимин чыңдоого, соттордун материалдык техникалык базасын жакшыртууга, электрондук сот өндүрүшүнүн, коррупцияга каршы чараларды күчөтүү жана башка маселелер. Жолугушуунун жыйынтыгында катышуучулар мындан аркы жемиштүү кызматташууга даяр экендигин ырасташты.